Мен Абдулатова Нурфиза, Кадамжар райондук мектеп лицейинин 10-а классынын окуучусу болому. Мектепте үлгүлүү кыздардын катарындамын, жана ошондой эле лицейдин алдыңкы окуучуларынамын. Мен үй бүлөдө ата-энемдин эң улуу кызы болумун. Менден кийинки 5 сиңди бар. Жалпы 6 бир тууганбыз. Айлыман алыс болгонуна байланыштуу лицейдин өзүнүн жатаканасында жашаймын. Ал жерге бизде көзөмөл салып турат жана ал жерде биз тапшырма, сабактарды кылууда кичинелерге өзүбүз сабактарды кылганда эч кыйынчылык болбойт. Алыстап турганым менен лицейдин көзөмөлүндө турамын. Лицейдин өзүнүн жатаканасы бар болгонуна байланыштуу ал жерде жашайм. Ал жерде өз убагында тамактары берилип, кээде ал жерде өз иштерибизди жууганга жана башка иштерди кылууда каралашып турам. Бул видеодо бир күндү чагылдырып көргөзүп бердим.